Урмат Огурман, бүгүн сиздер менен биз Атене тууралуу, Атенеге кызмат тууралуу мына ушул темада баарлашкыбыз келди. Андан биз менен бирге болуңуздар. Эң биринчи орунда бир менен баштагым келди. Атенеге жасап жаткан эмгегиң колуң менен жазып жаткан китептей балаң сага карыганда кайтарып бүт барагын окуп берет кирдетпей. Урмат тугарман. Чын да эле Атенеге кылып жаткан ар бир мамилебиз өз колубуз менен жазып аткан китепке окшош эртең балдарыбыздан кайра бизге кайтат. Мына ошондон жашоо бумеранг, андыктан ар бир угарманды өзгөчө суранып кетем. Биз ашыкча баласак болуп кеттик бүгүнкү күнү. Балам, балам, балам деп жашап калдык. Бирок өзгөчө суранам. Кайтар дүйнө. Канчалык балам, балам, балам деп жашай берсек, эртең биздин балдарыбыздагы балам, балам деп жашайт, атам, апам деп жашабай коёт экен. Анткени кайтар дүйнө. Ошондон балам, балам деп эле ашча баласак болбой. Тескерисинче балаңарды жетелеп барып, атенеңердин кашына отургузуп, атенеге болгон урмат сыйыңарды атам, апам деп көрсөтүп берсек, мына ошону көргөн бала гана менин атам, чоң атамды ушундай сыйлаган, менин атам чоң энемди ушундай сыйлаган деп бүгүн кылган мамилебизди эртең балдарыбыздан кайтарып берет. Мына ошондон кайтар дүйнө дегенге ырас ошончолук ишене турган болсок, жашоо бумеранг деген сөзгө ырас ошончолук ишене турган болсок, анда кичипейлдикке суранам, балам балам дей бербей, балабызга көрсөтүп, атам, апам деп атенеге болгон кызматты балдарыбызга көрсөтүп берсек деген гана суранычым бар. Кыргызда ушундай кеп бар, атенеңди көзү тирүүсүндө сыйла дейбиз да. Ооба, атенеңди көзү тирүүсүндө сыйла дейбиз, туура. Бирок мен бул сүйлөмдү дагы да толуктагым келди. Атенеңди атенеңдин көзү тирүүсүндө эмес, а балким атенеңди сен өзүң көзүң тирүүңдө да сыйлай бил. Анткени дүйнөгө жаралып атканда кезек бар. Алгач ата төрөлөт, анан бала төрөлөт, анан небере, анан чебере, анан кыбыра болуп ушинтип төрөлөт. Дүйнөгө жаралууда кезек бар, бирок дүйнөдөн кетип баратканда кезек жок экен. Атадан мурда бала, баладан мурда деген небере да дүйнөдөн көзүн өтүп кете берет экен. Ошондон жаралууда кезек бар, бирок дүйнөдөн кетип баратканда кезек жок экен. Андыктан урматтуу угарман, атенеңди көзү тирүүсүндө сыйлоо эмес, балким атенеңди өзүң тирүү кезиңде да сыйлап кал. Анткени балким Аллах сактасын, атенеден мурда перзенттери, балдары да дүйнөдөн көз жумгандар толтура. Эч кимди бул ааламга байлап койгон жок. А балким алардан мурда сен кетерсиң. Кудай сактасын албетте. Аллах баарыбызга узун өмүр берсин. Бир жолу карып калган аксакалдын о дүйнөгө кетерин күтүп жаткан балдарынын бири кокусунан дүйнө менен кош айтышкан уктум эле. Жакында мына атабыз өтөт, атабыз өтөт деп атасынын өлүмүнө тиги кудайына деп мына күрүчүн, мына ашы, мына сабизи деп тиги атасы мына өтүп кетет деп кудайына даярданып аткан балдарынын бирөөсү дүйнөдөн көз жумду жана атасы үчүн даярдап аткан тиги күрүч, сабиз, башканын бардыгы мына бул небересине колдонулду. Андыктан урматтуу угарман, атенеңди көзү тирүүсүндө эмес, атенеңди өзүң тирүү кезиңде да урматтап сыйлап кадырына баркына жеткиле. Атене үчүн жасалып жаткан жакшылыкты тосуп койгон адамдарга таң калам. Машалла, кандай сонун, менин да балам ошондой болсун деп тескерисинче атене үчүн кылынып аткан жакшылыктарга тоскоолдук болбосоңуздар. Айрыкча мен бир нерсени айтам, керек болсо атенеңдин буюмдарын сурап колдоносуң. Ал эми атенең сенин буюмдарыңды сурап эмес, айтып коюп гана колдоно алат. Улум, мынаны бияка колдонуп атам деп. Анткени сен өзүң ошол буюмдарың менен кошо атенеңдиксиң. Атенем тирүү болгондо жанымды берет элем дегендердин көп экендигин көрбөй атасыңбы? Сен жаныңды бербе, малыңды берип алчы биринчи. Атенесинен мал дүйнөсүн кызганган балдарды абдан көп көрдүм. Малыңды да жөн кой, жөн гана жылуу мамилеңди, жылуу тамагыңды, жылуу төшөгүңдү берип алчы. Мамилең үчүн акча кетпейт, тамагың өзүңө жеген тамакка эле бир чын ашча суу куясың, демек ал үчүн да акча кетпейт. А төшөктү болсо көргөзмөгө тизип койгон төшөгүңдөн алып туруп, момундай салып коесуң болду. Урматтуу жаштар, келиңиздер, атенеге болгон урмат сый. Бирөөлөр атенем бар болсун деп ыйлап отурат, а бирөөлөр атенеге зар болуп ыйлап отурса, а бирөөлөр бар атенени кордоп отурабыз. Мына ошондон өзгөчө урматтуу угарман, келиңиздер атененин кадырына баркына жетели. Тирүү кезинде өзүң тирүү кезиңде. Мен ушундай бир окуяларда көп кабылдым. Атенеси ооруп калса, жердин астынан болсо да акча таап атенеңизге коротобуз. Бул турган чындык. Бирок бир нерсе атенеңизге барып маектешсеңиз, ата апа акча керекпи деп айтасыз.
Deseniz Atene sizde ayıp, "Jok balam, bar jok çayında jönele koy" deyip sizde ayıp akça sorabaydı. Gerek bolsa da, mukırap jatsa da akça sorabaydı Atene. Kede şunday. Mana şunday uçurda ar bir Atene'nin oğluna, atanın oğlu mun degenderge, Atene'mdin bergen sütün aktay mın degen erkeklerge, erenderge, berenderge aytarım. Atene'ngir menen joluqqanda, "Canım ato, abo, kanday samansıp" deyip eki betinen öp, "Keteriñ de çe. Çöntögüne 500 som, 1000 som salıp koyur. Apa, bilem gerek emes bolsa da, salıp koyurun bir demkeñize gerek bolat apa. Çöntögündö akça salıp koysoñ, apañ atañ süyünüp kalat. Oo, menin oğlum akça saldı" deyip süyünüp kalat. Razı bolot. Al emi Ateneñ süyünsö, kançalık süyünsö, Atenenin immuniteti oşunçalık küçtü bolot, jana oorubayt. İmmuniteti küçtüyü kötörüp koydun sen, köñülün nastroeniyasın kötörüp koydun, Atenenin süyünüp jaşayt, oorubayt natijada. Al sen emne kılasın, kötörbeysin, oorup atat. Anan oorup kalgandan keyin darıga jumşap atasın akçanı. Ansız dele darıga ketet eken ошол акча, darıga jumşaba, alıp turup, aldın ala Atenenin çöntöğünü salıp koy, köñülün kötörüp koy, jakşılıkka jumşa. Bul da öte manül eken. Men mıntık koydum debe. Ar bir iyiliktin artında Atenenin ak batası, jana Allah'ın koldosu bar eken, unutpañızdar. Bayağıda bir jigittin janına atası gelip, jelkesinden tap-tap surayt eken. "Oğlum, kim güçtü? Sen bi je men bi" deydi eken. Dese oğlu atasına karap, "Ata, men güçtümün." Balam düşünmeye kaldı oşoyt. Kayradan sorayın. "Oğlum, jakşıra oylonçu, sen güçtüü je men güçtüü, kim güçtü" dese, "Ata, men güçtümün" deydi. Ata biraz tarıngansıp, köngülü oruğansıp, anan balasından alıstap, eşiktin bosoğosuna gelgen keste kireberisten turup, "Oğluman dağı bir ret, üçüncü yolu sorayınçı, akırkı yolu sorayınçı" dep, oğluna karap, "Oğlum, kim güçtü, sen bi je men bi" dese, "Ata o, siz güçtüsüz" deydi. Kandayına? "Canali ekeci oğlu men güçtüm" mü dedin. "Emi siz güçtüsüz ata" deyip, "Özüne gelip kaldın mı" dese, oğul aytkan eken. "Ata o, cana siz eki ret surağanıñızda, kim güçtü" deyip surağanıñızda, "Sizdin kolunuz menin jelkemdi taptap turgan bolçu. Atamdın kolu menin jelkemdi taptap turganda, menden ötkön güçtü adam jok bu dünyada" degen eken. Ansaarınday, urmattuu dostor, Atenen bar mı? Demek sen en güçlüsün. Atenen bar mı? Demek sen en baktılısın. Ata enenin kadırına varkına jetele. Bul öte manülü. Atası bar turup, enesi bar turup, mına ушул Atenesin kadırlay albagan jaştarda abdan köpbüz. Ошондуктан жалпыңыздардан суранам, ата эненин кадырына баркына жетиңиздер. Şunday söz bar kırgızda. Kim enesinin but astında özün kızmatker dey jaşasa, enesinin but aslında kızmatker dey jaşasa, mana oşol kişi kovum arasında padişalar dey kadır vartı olut. Unutpañızdar. Kim enesinin aldında kızmatker dey jaşasa, mana oşol jigit kovum arasında padişalar dey kadır barkka ee olut. Mana oşondan ata ene, özgöçö manilü bul. Eneñdi barıp öpkönün, kabanı barıp öpkündöy, jamalı ar bir apanın jazdagı jaşıl köktömdöy. Er bolsoñ sıylap eneñdi, özüñdi kul dep ataysıñ, aytkandı kılsan kadırlı padişalarday jaşaysıñ. Demek bul öte manilü dostlar. Ata enenin kadırına barkına jetelim. Al emi erkektердин esine dagı bir hırım menen kayrılgım geldi. Mingen atıñ arık bolup bas albasa, algan jarıñ tuğanga eşik açalbasa, oğul kızın sağa merim çaçalbasa, mazar izdep ne kılasın üydöken, kirip çıgıp, ıyla beker jürbesen. Kaytalayım. Mingen atın arık bolup basalbasa, algan jarın tuğan geşik açalbasa, oğul kızın sağa merim çaçalbasa, mazar izdep ne kılasın üydöken, kirip çıgıp, ıyla beker jürbesen. Çındığında şunday tuğandar. Ayrıkça men bul tema menen birgelikte, урматтуу угарман, мырзаларга кайрылгым келет. Эркек кишилер аялдарынан эки эсе күчтүү, эки эсе акылдуу, эки эсе сабырдуу, эки эсе билимдүү, эки эсе кечиримдүү, боорукер, мээримдүү болмоюнча үй бүлө бактылуу болбойт. Ар бир үй бүлө алдыга жылбай калат.
Ошондон бүгүн күндөгү замандагы эркектерге, мырзаларга өзгөчө кайрылат элем. Келиңиздер, үй бүлөм бактылуу болсун десеңиздер, анда эң биринчи орунда мырзалар кечиримдүү болуңуздар. Биз аялдан бетер тарынчак, аялдан бетер ыйлак, аялдан бетер өчөшүп, керек болсо аялдан бетер бат эле тополоң кылып тарынып кетем деп, үй бүлөнү бузам деп тепеңдеп аткан эркектер, аялдар эмес көбүнчө. Мына ошондон эркектердин өзүнө өзгөчө кайрылам, аялдан акылдуураак, эстүүрөөк, сабырдуураак болону. Үйлөнүүгө жашым жетти деп эмес, үйлөнүүгө башым жетти деп үйлөнсөк, бул жакшыраак болот. Урматтуу огармандар. Улантам. Убада берип унутуп койгон улууларга жазганырым экен, окуй берейин. Миң кадамдык сөз берип, бир кадамдык иш кылдык. Бөдөнөнүн үйү жок, кайда барса бытпылдык. Чындап эле быдырап сүйлөгөн менен өзүбүзгө сөзүбүз дал келбей калды. Улум, арак ичпегин, сигарет чекпегин деп коюп, өзүбүз арак ичип чегип отурган ата-энелер абдан көппүз. Мына ошондон да ушундай бир сүйлөм жаздым эле. Балдарыбызды бале кылып чоңойтуп, башкаларды күнөөлөп отурабыз өзүбүз. Балдарыбызды телефон бузган жок, телефон менен таштап салып биз өзүбүз бузуп жатабыз. Муну унутпаңыздар. Адепсиз баланы адамдардын арасына аралаштырып, ааламдын бузулушуна ата-энелер себепчи болуп жатабыз. Кайталап айтам. Адепсиз баланы адамдардын арасына аралаштырып салып, ааламдын бузулушуна ата-энелер өзүбүз себепчи болуп жатабыз. Мына ошондон урматтуу ата-энелер, балдарыбыз бала болсун, бале болбосун. Ан үчүн да өзгөчө таалим тарбия керек. Таалим тарбия бериш үчүн ата-эненин өзүндө да таалим тарбия адеп ахлак болушу керек. Өзгөчө ата-энеден суранам. Адам да өзү ооруйт. Адамдар ооруйбуз. Ооруп аткан кезде убактында дары ичебиз, дарыланабыз. Эгерде дарыланбасак, ар бир оорууда өлүмгө карай ачылган жол бар. Ар бир оору. Жөнөкөй эле грипптен башта кандай оору болбосун, карабай эле койсоңуз, акыры барып өлүмгө тартып барат. Адам өзү ооругандай эле үй бүлө да ооруйт. Үй бүлө да ооруйт. Убактында ошол ооруп аткан үй бүлөнү дарылап калбасак, анда бул үй бүлө карылык жашына жетпей калат. Мына ошондон үй бүлөлөр карылык жашына жетсин. Көзүм күйгөнү ак үйдө отурган депутаттарга көзүм күйбөйт. Кычыраган кара джип минип кетип бараткан же ак үйдө особнякта жашап аткан кишиге көзүм күйбөйт. Көзүм күйсө жетелешип жүргөн кемпир чалдарды көрсөм көзүм күйөт. Мына ошолордой жетелешип жүргөн карылыкка жетсем экен деп ниет кылсак экен. Андыктан ар бириңиздерден суранам, үй бүлөнүн дагы алдын алып, урматтуу мырзалар, үй бүлө да ооруйт, учурунда дабалаш керек. Бактылуу болуш үчүн үй бүлөдө өзгөчө, бактылуу үй бүлөдө эркектин да аялдын да айтканы болбойт. Бактылуу үй бүлөдө Аллахтын айтканы болот. Мына ушуну унутпасак. Жана бактылуу үй бүлөдө өзгөчө суранам, үй бүлөнүн бактылуу болуп, бактка балкып, бирин бири тартып жашашы үчүн өзгөчө суранып кетем. Үй бүлөлөр өрнөктүү үй бүлөлөр менен катташып турат. Өрнөктүү үй бүлөлөр менен. Бул өтө маанилүү. Эжеке калемиңизди алып турсам, бир нерсени түшүндүргөн. Өзгөчө мен бир мисал менен келтирейин. Биз эки жаш алгач эки жакта элек. Үйлөнөрдөн мурун эки жаш эки жакта элек. Мына ушундай. Үйлөнөрдөн мурда эки жаш эки жакта элек. Ал эми биз баш коштук. Баш коштук максатыбыз эмне? Бир Аллахтын ыраазычылыгы үчүн бир үй бүлө курайын деп максатыбыз бийике Аллахты койдук. Максатыбыз Кудай ыраазычылыгы үчүн, Кудайдын буйругу, ата-энебиздин артында биз да балалуу чакалуу болуп, аркабыздан уул, урпак уланса экен деп үйлөндүк. Эми максатыбыз эгерде бир Аллахтын ыраазычылыгы үчүн үйлөнсөк, мына экөөбүз тең бир Аллахтын ыраазычылыгы үчүн үйлөнгөнбүз. Анда урматтуу эки жаш, эгерде экөөбүз эки четте туруп үйлөнгөн күнүбүз бир Аллахтын максаты болсо, анда жылдар өтүшү менен, жылдар өтүшү менен мына ушул үчүрүштүн бийигин караңыз. Максатыбыз бир Аллах болсо, экөөбүз тең Аллах жолунда бийиктей беребиз биргеликте. Мына ошондо аралыктагы аралык, эки жаштын арасындагы аралык жакындай берет. Мына. Көрдүңүзбү? Мына ушул аралыктагы эки жаштын ортосундагы аралык жакындай берет экен. Буну эмне үчүн айтып атам? Үйлөнгөн эки жаштар бири бири менен үйлөнгөнүнө 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл убакыт өткөн сайын
Eki jaş birbirine olgan aralığı jakındap, biri-birisiz turalbay, birbirine olgan süyüsü, urmatı küçöy beriş kerek. Eskiden atalarımız baş koşkon kezde mayegine karap otursanız, ima işara menen, söz menen emez, göz menen mamile kılgan atalarımız bar. Göz menen tiktelen dep koysele bol da, ha, gelin anı tüşünüp, je ene öz göz menen ımdap koysele atası anı tüşünüp, muamı dıp koyat, başı nikep koyat, göz menen mamile kılgan atalarımız bar. Azır bizse ima işaranı mınday koy, jönököy sözü mınday koy, bakırmayınca bir bizi düşünmeye kaldık. Urmattuu jaştar, murda biz uruşu atkan baldarızdı jaraştıratılak, ey bolduğulaçı, jaraşkılaçı, birbirin uruşpa bul ejeng bulot, bul akeng bulot dep. Azır bolso, uruşu atkan eridi katındı, bolduğulaçı dep. Baldarız, kerek bolso sadiktegi baldarız bizdi toktotuk kalgan zamanga geldik. Mana ошондон урматтуу угарман, келиңиздер ата-эненин кадырына жетүү маселесинде кененирээк токтолуп отурам. Ата-эне. Ата-энебизди уят кылбасак. Ата-энебиздин берген сүтүн актасак. Сөзүмдү жыйынтыктап бир сөзүмдү айтам. Урматтуу эркек. Аялдын эрди катындын эркектин аялына кылып аткан терс мамилеси бул ошол эркектин атасынын апасына кылып аткан терс мамилесинен бир өрнөк. Ayaldın güyösüne kılıp atkan ters mamilesi, o sol ayaldın apasının atasına kılıp atkan ters mamilesinden bir güzgü örnek. Hankeni kuş uyasında görgünün jasayın. O sonunda nurmatı uğarman gelinizdir, baldarısın göz aldınca birbir üsmenin jakşı mamile kılalım. Ayrıca, baldarınardın göz aldınca erdi katın birbirin istermeyen oroy mamile kılıp katı uğruşpasanızlar. Özgöçe erkeklerge soranıp ketem, Baldarınızdın göz aldınca ayalınızka katı bakır uğruşa turgan bolsoğunuz, albette baldarınız apa tarapka ötöt. Buğa bir misal. Sizdin azır atanız apanızda uğruşsa, ayıp apandan ötkön bolsa da bari bir sen apandı koldaysın. Anken al senin enen. Ata bolduğulunca dep apandı tartıp apandı zaşta kılasın. Kudoshun da öyle, sen de ayalına katı uğruy mamile kılgan uçurunda baldarın apasına boluşat, cana apasın korgu oturup atasına olgun sezimisi olup kalat. Sizdi jek körüp kaluu, jaman körüp tarınıp kaluu korkunuç var. Mana ошондон балдардын göz aldınca bir-biriңиздер менен урушпасаңыздар. Эфирде суроо бар. Идрис агай саламатсызбы? Сабактарыңызды дагы кайсы күндөрү саат канчада уга алабыз дейт. Ар шейшемби күнү саат 10-дон 11 аралыгында ушул LFM радиосунан уга аласыздар. Мана ушуну өзүңүздөргө адат кылып, дайым программаңыздарга жазып алсаңыздар. Ал эми заман тынчып пандемия балекет кетсин, буюрса чоң бир драм театрларда семинар өтөбүз деп максат кылып атам. Кийинки суроо агай салмасызбы, үй бүлөдө эркектин жоопкерчилигин арттыруу үчүн эмне кылуу керек? Антпесе аялдарга бүт түйшүк жүктөлүп калды. Туура айтасыз. Үй бүлөдө эркектин жоопкерчилигин арттыруу үчүн эң биринчи орунда ошол эркек мырзалардын китеп окуп илим алуусун сунуштайм. Албетте оңой өлтөн китепке моюн жар бербейт, бирок анткен менен аялдардын өзгөчө акыл карачач, көрөгөч, ушундай бир курман жандаткадай энелерден суранып кетем, жеңелерден күйөөңүздөрдү эң биринчи орунда туура бир нукка салыш үчүн өрнөктүү үй бүлөлөрдү үйгө чакырып, күйөөңүз сыйлаган кишилерди үйгө чакырып, күйөөңүз сыйлаган кишилер аркылуу күйөөңүзгө таалим тарбия берсеңиз дагы да жакшыраак болот. Анткени өзүңүз айтсаңыз, катын жөнөтүрчү деп аялын окуусу келбеген эркектер көп. Ошондон күйөөңүз сыйлаган кишилер аркылуу акырын айтып коюп, мына темада сүйлөп берсеңиз, мына тема деп өрнөктүү үй бүлөлөр менен катташсаңыздар жакшы болот. Жана түрдүү жакшы үй бүлөлөр менен үй бүлөлүк катташуу экөөңүздөр чогуу. Анан дагы бир нерсеси жоопкерчиликти тартуу темасында аял киши үйдө нур болсун, мына ошондой эркек киши сыртта аялдарга кул болуп иштеп берет. Мындан улам аялдар үйдө нур болуңуздар. Биз эркектер көбүнчө аялдар менен урушуп калат. Анын себептеринин бири бүгүнкү күндө бүтүн иштеген жеринде болсун, көчөдө болсун, чайканада болсун, бүтүн жерде официант кыздар же жанагы ишканасындагы аялдар, көчөдө чоочун аялдар баардыгы жасанып, сулуу көрүнүп, сулуу мамиле кылат күйөөңүзгө. Чай ичип аткан болсо да байке саламатсызбы, кемчилик жокпу, баары жакшыбы деп мамиле кылып отурса, анан ошол жакшы мамилени үйгө келсе аялынан көргүсү келет. А бирок тилекке каршы аялы атасы келдиңизби, курсаңыз кандай, чай ичесизби деген мамиле кылбайт да. А келдиңби, жагакта жүрөсүң, ушундай бир орой мамиле кылып, тагыраагы көчөдөгү чоочун аялдан көргөн жакшы мамилени үйдөгү аялынан көргүсү уккусу келген эркек үйгө келсе кайда жан баштап жатып алып аялын күйөөсүн тосуп алат.
Жол болсо келип кеткен менин иши жок, өзү мен өзү аял болуп калат. Натыйжада эркектер чоочундардан көргөн жакшы мамилени, чоочундан көргөн сулуулукту аялынан келип издеп, аялынан уккусу келет. Натыйжада ушундай нафсисине алданып, жаман жолго жүрүп кетип атат. Ошондуктан урматтуу аял заты, сиз үйдө нур болуңуз. Күйөөңүздүн мурдуна, күйөөңүздүн кулагына жана күйөөңүздүн көзүнө этият болуңуз. Бул кандай? Мурдуна жагымсыз жытты үйдө жана денеңизде пайда кылбаңыз. Көзүнө жагымсыз болгон атмосфераны үйдө да денеңизде да пайда кылбаңыз. Тескерисинче күйөөңүз келатканда, кадимкидей бир мейман келатканда үйдү таптаза кылып, денеңизди таптаза кылып, чач башыңызды сулуу кылып, сонун кылып таранып, жасанып күйөөңүздү тосуп алсаңыз. Ошон менен биргеликте кулагына этият болуңуз күйөөңүздүн. Бул кандай? Кулагына жакпаган жагымсыз сөздөрдү айтпаңыз жана үнүңүздү эч качан жолдошуңуздан бийик көтөрбөңүз. Мына ошондо гана күйөөңүздүн тилинен этият болосуз деген гана кеңешимди айтам. Албетте, эжекебиздин суроосу абдан орундуу. Күйөөлөрдүн, эркектердин жоопкерчилигин арттыруу бүгүнкү күндө заман талабы. Урматтуу эркектер, үйлөнүүгө жашыңыз жетти эмес, башыңыз жетсин эң биринчи. Бирөөнүн канынан бүткөн, жанынан бүткөн кызын аялдыкка алып алып, аны өмүр бою кордоп жашабаңыздар. Аялдын кадырына жетсеңиз анан үйлөнүңүз. Бала чаканын кадырына жетсеңиз анан үйлөнүңүз. Үй бүлөнүн түйшүгүн, жоопкерчилигин көтөрө алсаңыз анан үйлөнүңүз. Болбосо аялдарды чындап эркектер кордоп салдык, кыйнап салдык. Саламатсызбы? Менин атам менен мамилебиз жакшы эмес. Атамдай мага нааразы, эч бир кылган ишим жакпайт, кантсем болот дейт. Суроо оштон экен. Урматтуу досум, сизден өзгөчө суранам. Атаңыз менен баары бир элдешкенге аракет кыласыз. Атаңызга жага турган иштерди бир маектешип туруп, албетте атаңызга жага турган иштер, эгер да арак ич, зына кыл, уурлук кыл деген иштер болбосо, анда анын сыртында тагырагы Кудай Таала арам иш катары буйурган иштер эмес, балким ата эненин туура жолдогу көрсөткөн иштеринин бири болсо, муну сөзсүз түрдө ата эмне кылайын деп албетте көңүл алыңыз. Бирок унутпаңыздар урматтуу балдар, ата эненин таарынышы эч качан узакка узабайт. Ал убактынчалык гана. Ата баары бир кечирет баласын, апа баары бир кечирет баласын. Бүгүн таарынышып кеткен атаң болсо да, бир аптадан кийин, балким бир айдан кийин баары бир ата баары бир баласын кечирет. Эч кайсы ата эне баласына өчөшүп калып кетпейт. Болгону бир аз көңүл ооруп калат. Эмнеге? Бүгүнкү кылган ишиңизге гана көңүл ооруп калат. Ошондуктан урматтуу мынау инебиз экен, же досубуз, же агабыз, кандай болсо да эркек киши суроо бериптир. Урматтуу досум, сизден суранам. Ата баары бир кечирет, атанын кечиримине ишеним артып туруп, атаңыздын айтканын баары бир жасай бериңиз, көңүлүн көтөрө бериңиз. Буюрса баары жакшы болот иншалла. Өзгөчө угармандардан суранып кетем. Мына ушул ата эненин назарынан калуу коркунучу бул абайлаңыздар, анткени ата эненин назарынан калуу, өзгөчө ата энеге ак болуу, бул акыретти да жоготуп алуу коркунуч деген сөз. Ошондуктан абайлаңыздар. Анда кыргыздын макал лакаптарынан айта кетейин. Атадан жакшы туулса эшиктен төргө сүйрөр, жаман туулса төрдөн көргө сүйрөр деген кыргыздын макалы бар. Демек атадан жакшы перзент туулса, демек эшиктен атасын төргө сүйрө барат. Ал эми атадан жаман перзент туулса, төрдө отурган атасын ылдыйга, эшикке сүйрөп чыгып коет экен. Мына ошондуктан урматтуу перзенттер, өзгөчө ата эне үчүн эң чоң бакыт кайсы айтайынбы? Ата эне үчүн эң чоң бакыт, ата эне үчүн эң чоң сүйүнүч бул баласы аркылуу келе турган сүйүнүч. Эгер да баласы бир ийгилик жаратса, атанын башы асманга жетет. Ошол эле учурда ата эне үчүн эң жаман бакыт, эң жаман кайгы, ата эне үчүн эң чоң азап бул баласы аркылуу келе турган кайгы. Эгер да баласы ата энесин шерменде кылса, анда ата эненин эл караган жүзү жер карап, эл ичинде баса албайт, бир сөз айта албайт, бирдемке дейин десе, үнүң жапчы, балаң деп алчы өзүң, өзүңдүн уул кызың деп алчы, да бизге акыл үйрөтөсүң да деп ата энеңиз эл алдында сүйлөй албай калат. Мына ошондуктан урматтуу угарман, ата энеңиздин эл караган жүзүн жер каратпаңыз. Ар бир кылып аткан ишибизден ата энебизге же алкыш же каргыш алабыз. Бир ишти кылсаңыз, сиздин жакшы ишиңизди көргөн эл сизге рахмат айтуу менен биргеликте, балам, тарбия берген ата энеңе рахмат деп ата энебизге кошо рахмат айтат. Ата энебизди тааныбаса да ата энебизге рахмат айта берет. А эгерде бир ишти жаман иш кылсак, Кудай сактасын, бизди жамандаган адам ата энебизди кошо каргайт, ата энебизге кошо наалат айтат. Сенин тарбия берген ата энеңе наалат деп ата энебизди кошо уяткарып каргыш наалат айтат. Ошондуктан урматтуу жаштар, достор,
ар бир кылып аткан ишибизден же атенеге алкыш, же каргыш алат экенбиз. Кудай сактасын, ар дайым атенеге алкыш ала турган перзенттерден болон иншалла. Атадан жакшы уул туулса, элдин туусу болот. Жаман уул туулса, элдин чуусу болот деп кыргызда калтырган. Атадан калган мал барбы, аяна турган жан барбы дейт. Атадан кетет касиет ардактап баккан баласын авирин төгүп тилдесе. Ата даңкы менен кыз өтөт, мата даңкы менен бөз өтөт. Ата даңкын тузу арам уул булгайт. Эне даңкын карабет кыз булгайт дейт экен. Андыктан урматтуулар, атанын даңкын уулдары булгап, эненин кадыр баркын кыздары булгап салбайлы. Ата журттан айрылган тамыры кыркылган дарак тура. Ата журт Алатоо мекен. Келиңиздер, өзгөчө угармандардан суранам, кимибиз кайда болбойлу, мекен үчүн дуа кылалы иншалла. Кыргызда шундай макал бар: ата жүрөгү асмандан кенен, эне жүрөгү деңизден терең деп коёт. Ата каргышына учураган перзент оңолбойт. Мына ошондон атанын каргышын албай, албетте аталар кечирет, албетте ата эне убактынчалык тарынышы мүмкүн, бирок менден тарынды деп эшикти кагып кетип калбаңыздар. Сөз түрдө келиңиздер, атенен кубанта бериңиздер. Ата кевин эшиткен уул адеп тутат дейт. Ошондон атанын кевин эште турган уул бололу. Кыргызда шундай кеп бар: атанын уулу экен деген кеп бар. Мына ошол атанын уулу экен деген сөздү тирилтип жашасак эмне жетсин ушуга. Баягыда казактын Абай Кунанбай деген жазуучусу бар. Абай Кунанбай белгилүү мына ошол киши. Абай атасы Кунанбай менен ат минип чабып барып бир коктуга токтогондо Абай атасы Кунанбайга ушул сөздү айтат: ата, сиз казакка белгилүү болдуңуз, а мен болсо казак менен кыргызга белгилүү болдум. Эки улутка белгилүү болдум мен, ата, карасаңыз. Мына ошондо атага тең уул, атадан кем уул, атадан артык уул деген кеп бар го дейт. Сиз бир улутка белгилүү болдуңуз, а мен эки улутка белгилүү болдум. Ошондо мен сизден аштымбы ата деп суроо берет. Мына ошондо атанын жообун караңыз: уулум, качан гана сен дагы мага окшоп эки улутка белгилүү болгон бала багып чоңойтосун, ошондо мага жетесин, ашысын ары турсун дейт. Ансы арындай, урматтуу угарман, келиңиздер, биз атадан артык уул боло албайбыз. Бирок жок дегенде кыргыздын бир макалы бар: атанын уулу экен деген сөз бар. Мына ошол сөздү тирилтип жасасак мындан өткөн бакыт барбы? Атанын уулу экен азамат. Келиңиздер, ар бирибиз атанын уулу экен, тарбия берген энесине рахмат, кандай эне төрөт экен мына ушундай уулду деген сөздү тирилтип гана жашайлы. Саламатсызбы агай, кыз келиндер үчүн ишеничтүү түрдө сабак ала турган, үй бүлө күтүүгө даярдай турган жер барбы? Диний билим алайын деген элем, бирок туура эмес жерге барып адашып калбайын деп жатам. Мына биздин бир карындашыбыз суроо бериптир. Негизи бул жаатта биздин мына пандемия көп иш чараларды токтотуп койду. Антпегенде Убайдулла устаз Ошардын касы Ошто кыздарга атайын сабак бергенин билем. Анткен менен бир нерсени айтайын. Бүгүнкү күндө дин дегенде, урматтуу угармандар, бир гана жоолукту, топуну, сакалды, намазды түшүнүп алдык да. Дин дегенде бир эле намаз, бир эле жоолук, топу, сакалды түшүнүп алдык. Ислам дини бул менен чек араланбайт. Бул сөзсүз боло турган нерсе бул. Намаз, ибадат бул түздөн түз боло турган нерсе. Ошондон урматтуу жаштар, бүгүн динди өзүбүзгө маска кылып кийип алып, эптеп эрге тийиш үчүн жоолугун оронуп тийип, эртеси энеси менен арылдашып бетин титип аткан келиндер толтура. Эптеп үйлөнүп алыш үчүн момун болуп көрүнмүш болуп топу кийип, сакалын коюп үйлөнүп алып, эртеси катындын кадырына жетпей уруп чапкан эркектер да толтура. Оно ошондон урматтуу угармандар, дин дегенде бир гана сакал, жоолук, жайнамазды түшүнбөңүздөр. Төрөлгөндө дин бар, кабырга чейин дин бар. Суроо берүүнүн өзүндө дин бар, маектешкенде дин бар, сапарга чыкканда дин бар, тамакта дин бар, атене менен ортодо мамиледе дин бар, кийинүүдө дин бар, бүт жерде дин бар. Мына ошондон дин менен намаз менен чек аралабаңыздар. Суроо бар экен, кабыл алалы.
Ал эми карындашыбызга кыз келиндер үчүн ишеничтүү түрдө сабак ала турган үй бүлө күтүүгө даярдай турган жер барбы? Пандемиядан улам бүгүн элдер чогулта албай атабыз. Буюрса пандемия кетип жакшы бир заман келсин, буюрса кыз келиндер үчүн жана эркектер үчүн дагы атайын бир семинарларды даярдап атам. Балким аны да жарыялап чакырганда келерсиздер, насип этсин. Ага чейин бул карындашыбызга кеңешим баш кошконуна 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл болгон эжелерден, жеңелерден маек алып, үй бүлө кандай экен деп энелерден маек алып, ошолор менен түздөн түз баарлашып, ошолор менен жанагындай бир турмуштун сабагын алып турсаңыз, бул абдан жакшы болот. Кыргызда шундай сөз бар: энеси мактаган кызды эмес, жеңеси мактаган кызды ал дейт кыргызда. Бекеринен эмес, ар бир кыз жеңеси менен жакшы мамиле кыла алса, жана жеңеси ой менин кайнысиңди мыкты деп мактай алса, чындап эле а бүгүнкү күндө жеңеси менен орой мамиле кылганда кайнысиңди, кайнөкөлөрү толтура. Ошондуктан жеңеси мактаган кыздар. А бирок тилге каршы бүгүнкү күндө жеңелер деле абат эмес, бул макалды бузуп салды. Энеси мактаган кыз эмес, жеңеси мактаган кызды ал деп кайнысиңдиден эптеп кутулуш үчүн мактап-мактап эрге берип салганда жеңелер бар тилге каршы. Идрис агай саламатсызбы? Менин атам менен кийинки суроо экен. Идрис агай саламатсызбы? Канча балаңыз бар жана аларды кандай методдор менен тарбиялайсыз? Бөлүшүп кетсеңиз ноокаттан. Эжеке рахмат. Менин 3 кызым бар. Чоң кызым 10 жашта, эң кичтик эми 6 жашта. Колдон келишинче аларды атын апасы менен экөөбүз биргеликте эң биринчи орунда мамилебиз менен, жакшы сөзүм менен мамиле кылганга аракет кылам. Жана эң чоң бир ата-энелердин адашкан методунун бири эң кичинекейибизди көбүрөөк эркелетебиз. Жана чоңдордон жай эркелетпейбиз. Ошондуктан балага берип аткан мээримибизди бардыгына бирдей бөлсөк. Бирдей бөлөлү. Эң чоңун кандай, эң кичинекейин кандай эркелетсек, ортончусун да чоңун да ошондой эркелетели. Баарына бирдей мамиле кылалы. Биринен бирин бөлбөйлү, баарына бирдей мамиле кылсак жакшы болот. Анан көбүнчө менин балдарыма жанагындай үчөөнө 3 дана банан албайм. 3 кызым бар. 1 дана банан алам, үчөө ынтымак менен бөлүп жесин дейм. Болбосо кукуруза алып келсем да бир дана кукуруза алам, ортодо бир табака салып алып, бири бири менен бөлүп жесин деп ынтымак менен жешти үйрөтөм. А биз кандай кылабыз? Үчөөнө 3 дана банан же 3 дана кукуруза алабыз. Албетте акчам жетпейт эмес, жетет. Бирок максатым эмне? Бири бири менен мамилеси, бири бирине мээр акыбеты күчөсүн деген гана максатым. Мына ушундай тартипте балдар менен ойноп аткан учурда да жаш бөбөгүңүздөр бар, оюн процесстин өзүндө тарбия берилет. Баланы оюнчук менен жалгыз таштап койсоңуз, анда балаңыз оюнчукту бузуп сындырышты гана үйрөнөт, бирок оюнчуктан эч нерсе интеллект, илим, билим, таалим, тарбия албайт. Андан көрө, мисалы үчүн бир конструктор алыңыз, балаңыз менен чогуу ойноңуз. Мисалы үчүн кичинекей балаңыз, балам бирди алып бер, экөөнү алып бер, үчтү алып бер, төртөөнү алып бер деп отуруп, балаңызга математиканы үйрөтөсүз. Көрдүңүзбү, оюн процессте математика үйрөтөсүз. Кызылын алып бер, сарысын алып бер, жашылын алып бер деп отуруп, балаңызга сынатоочту үйрөтөсүз, түстөрдү үйрөтөсүз. Балам төрт бурчтукту алып бер, тоголокту алып бер, ромбикти алып бер деп отуруп, балаңызга геометрия, математиканы үйрөтөсүз. Көрдүңүзбү? Мына ошондуктан бала менен оюн процессте ойноп атат дебеңиз, тескерисинче оюн процесстин өзүндө балдарга таалим, тарбия, адеп, ахлак жана илим, билим, математика бүтүндөй бир предметтердин баарын үйрөтөсүз. Ошондуктан ар бир ата-энелерден суранарым балдарыңызга мына ушундай кылыңыз. Анан менин 3 кызымдын 3 жомок китеби бар. Көбүнчө үйгө эрте келип калсам, сөз түрдө үчөө уктардан мурда китептерин чуркап көтөрүп келишет. Үчөө көрсөткөн жомокторду окуп берем, анан ошентип укташат. Үчөөнүн 3 жомок китеби бар. Үчөөнү окуп берем. Ошол эле учурда чоң кызымдын да өзүнүн китеп окуу атайын өздөрүнүн программасын койду. Үйгө келди, кечинде өздөрүнүн программасын тизип алып кагазга жазып келет. Апа, 8ден 9 программа момундай, китеп окуш, анан мультфильм көрүш деп баарын программага салып келет. Андан кийин бизден сюрприз дейт. Ушундай тартипте кыздарым программага кылып келет. Кадимкидей китеп окуйбуз. Жарым саат китеп сааты коюп коюшат. Апасы менин жанымда, мен бул жерде, кыздарым алдымда ушундай отуруп баардыгыбыз өз өзүбүздүн китебибизди алып жарым саат эч ким бири бири менен сүйлөшпөйбүз. Ушундай тартипте отуруп алып китеп окуйбуз. Атайын китеп окуу саатыбыз бар үйдө. Ошондуктан сиздерге да муну сунуштап кетем. Андемесе урматтуу угармандарга Арстанбек атабыздын алып саптарынан төгүп урда берейин.
başımda. Sanatman aytar egim budur. Harmanı bulur mergendin, alganı bulur mergendin. Günösü bulur gülgündün, anan büyütü da bulur en gülgündün. Tutunun gana başında samır bulut adını getir okşadım toldurcun orduna kim budut üzündün görkü tan budut örüştün görkü mal budut ayandın görkün er budut argımak görkün ecan budut üydün görkü kız budut açtın görkü tuz budut tirinin görkü sıy budut ölünün görkü menin armanım aytar egim budut. Tilim bir gana şıngırda cınacın hacal dedip gümbüçün adegin ölüm doktor engladın hırımdın ırdap tögoyun sırımdın aytıp bereyin salıp kurgun de kulağın başı rızkı mal dölüt bar bulgunun zor dölüt tişi rızkı til dölüt tirülüküne zor dölüt baş bardan gele tuğanın bas yazdıktan taygan son anam bar kanada Kuşbardan gelet tuğanın köşüm olup ketken son görünböy gana de ciğanın. Ketkenden giyin gelmek çok bir canına ermek çok bargandan giyin kayıtmak çok anan kalgan gale duvan en aytmak çok. Çakının gana menin dayı Jolaşpa Hündüş bir gana dolunge dolaşpa Sözün oktoy camandan çakın bir cürböy dayı Olakta Karının sözün kap Sangal kozumdan uska var Söz kezegi gelgenden Akır başka bir ölüm Kalı sözünden aytasan Az gün çölü gömürdün Arkı terki teminip Anan argıma katın da Jorutpa Ana varman söz söyle van Anan azamat gönülden orutpa Yetimge kamçı götür bö, cesirdin otun öçür bö Çalgızda kamçı götür bö, anan çardınınan otun en öçür bö Huşul bir gana dünün ay Anadan buyruk kelgende Ananandan bir ağaçı Begim kalkan Ayte gerek savı jok Ayça jıldız tavı jok Jakşı gajaman jetken jok Şarakkan sudan Ayn ötkön jok
Ötkün bir işke buşmancuk, antem ölüm donağı yine duşmancuk. Günte gerek savucuk, günçe cıldız tavucuk, egödüm bülün ötkuncuk, ekone bir ödaye cetkencuk. Harmandun işke buşmancuk, antem acal donağı yine duşmancuk. Kadırlaşkana bulup da cürbüsü adamdı kanan adamı sakınbaz. Camandık başka düşbüsün adam gelen adamı zarılbaz. Cirinde gülük bulbusu çoğun baygege çabılbaz. Co çapbasa co bulbus co rugu kansın conun da dege co sunsuz adama en oğulbus. Çalkon adam çarbas günü gön altın tapsadan akılsız cigide bayılbaz. Oru sürko bulbus o cavır kavadam arvas. Sana tartıp güybos o çakın delen adamı karvas. Bir tuğandan kememez birge çürgün ayıldaş. Türülüktün ağayın birinde birine kadırdaş. Ötüp birge sen ömürün kan temekin çele gayrağı tavılmaz. Kavarın güngö geçse da cıldızga kolun geçse da çaratkan dün düğüne süpüt kolun ana en ötsü da. Helmenin sen büyüksin ağan temelden bir açıksan egiyiksin. Деп ырдап өткөн экен Арсланбек атабыз. Урматтуу угармандар, жалпыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү темабыз эң негизинен ошо атене тууралуу болду. Антан жалпыңыздардан өзгөчө суранып кетем. Бирөөлөр атенем бай болсун дейт. Бирөөлөр атенем бар болсун дейт. Бар болсо кадырлап, барктап жаша, болбосо эмгегиң элге сиңбейт деген сөзүм менен жыйынтыктагым келди. Кайрадан келеркиде эфир аркылуу жолукканга чейин sağ salamat olunuzlar. Atene'nin bergen sütünü aktap, Atene'nin duasını alıp, el içinde Kadır Barkmen'in aldığı kadam taştap jürünüzler, oğruvanızlar. Atene'lerimiz aman bolsun. Eç kaysa Atene'nin Allah tala perzent dardı menin sınavasın. Eç kaysa perzentte olsa, Koday tala Atene'siz çoğaytır basın. Üy bülölgü, üy bülölgü, üy ülgün bakıt bersin Kodayın.